Алмазбек Алымбаевич, анда ушул акыркы суроого улай эле, ушул коомчулукта Сумаянын уурдалып кеткенден кийин, то есть жоголуп кеткенден кийин балдар уурдалып жатат деген билдирүүлөр WhatsApp тиркемеси аркылуу таратыла баштады да. Анан бул маалыматтын чын төгүнү тууралуу айтсаңыз. Туура. Бул Сумаядан кийин чынын айтканда, мынакей Кара Көл шаарында, Сузак районунда, Аксы районунда шундай азыркы WhatsApp аркылуу, Facebooktар аркылуу ошол эле аң сезими мындай айтканда түшүнүктүү эле мындай акыл эси жайында болгон адамдар эле ушу Сузак районунда жаш өспүрүмдөрдү, мектеп окуучуларын ардап алып качып кетип, апарып, аларды өлтүрүп, ички органдарын алып кетип атыптыр деп ушундай жалган маалыматтарды жеткирип атышпайбы? Биз азыркы учурда бул окуялар боюнча адамдарды табып, кайра эле ошолорду тактап сурап, алардын көбү эле ушу биз неберелерим көрүп атат, элге деле жеткиликтүү болду ушу. Неберелерим коркутуп коюш үчүн, же балдарымды коркутуп коюш үчүн, мектеп окуучуларын коркутуп коюш үчүн деп мектеп мугалими дагы ушундай айтып аткан фактылар болуп атпайбы? Алып келип алар менен сурап, эмне үчүн мындай сөздөрдү таркатып атасыңар, азыр көрүп атасыңар, элдин арасында бир эле ушул Хасилжанова Сумая боюнча ушундай туура эмес иштерди бир эле сиздер эмес, башка райондордон дагы ушинтип коркутуп, жаш өспүрүмдөрдү коркутуп, эме жеткирип коелу деген ушундай коркутуу, үркүтүү боюнча ушинтип WhatsApp аркылуу деп ушинтип элди бударажат этип атат да. Элди дагы ушун коркутуп, баягы мындай айтканда биздин жөнөкөй жарандар ушундай сөздөрдү уккандан кийин чочуп бизге чыгып атат да. Эмне себептен мындай болуп атат? Эмне орган, ички иштер органдары карабай атат, милиция кызматкерлери иштебей атат деп. Самом деле андай болгон эмес. Бир гана ушу бир Сумаянын артынан ушундай башка фактылар чыгып кетти, ушундай голосовой сөздөр. Булар боюнча биз бардыгы менен сүйлөшүп, кайра эле ошолор өздөрүнүн айткан сөзүнө каршы ушу болгон окуяны туурасынан мен билбей, ушу неберемди же баламды коркутуш үчүн деп кайра өздөрү көрсөтмө беришти. Мындай башка окуя жок. Сумая Хасилжановдон башка областтык аймагында жок, катталган жок. Андай жаш өспүрүмдөрдү уурдап, өлтүрүү андай фактылары жок, катталган жок. Мен элдерге кеңири жеткирип коеюн деген ушундай. Ошол WhatsApp'тан таратылып жаткан билдирүүлөрдүн арасында ошол бир эркек кишинин голосу да, үнү дагы, билдирүүсү дагы жүргөн. Анда ошол милиция кызматкери экендигин дагы ал өзү дагы ошол билдирүүсүндө айтып кеткен да. Анан бул боюнча деле тактоо иштери жүрсө керек. Туура айтасыз. Бул милиция кызматкеримин деп өзүн тааныштырган сотрудникти кече мен өзүм областтык ички иштер башкармалыгына чакырып, ал кызматкер Ала Бука райондук ички иштер бөлүмүнүн жаш өспүрүмдөрдү иштөө инспекциясы инспектор болуп иштейт. Ал боюнча кече тийиштүү материалдарды чогултуп, ушундай WhatsApp аркылуу голосовой жөнөткөн үчүн териштирүү иштерин жүргүзүп, служебный расследование деп коет бизде, служебный расследование жүргүзүп, кече областтык иштер башкармалыгынын башчысынын буйругунун негизинде жазага тартылды. Ушундай жалган маалымат, туура эмес маалымат берип алгандыгы үчүн.